Толкун Сагынбекович, сизди эмне үчүн чакырганыңыздын себеби, мен негизги маселени түшүндүрүп берейин. Сиз калган коммерческий банктар менен арбитр болуп бериңиз деп атабыз. Азыр Мирлан Канатбекович айткан баягы саясатка жака бурбай эле, сиздин ишмердүүлүгүңүз, сиздин ишке болгон жөндөмүңүз жөнүндө сөз жок болуп атат. Ал сиз жөнүндө сөз болгон жери жок. Бул жерде биз как депутат катары бизге көп кайрылуулар болуп атат. Көбүнчө кредитти алган жарандар бүтүн айыл жериндегилер болуп атат, райондордо болуп атат, региондордо болуп атат. Ошого эле бүгүн сиз ошого бир арбитр болуп бериң. Ошол выкладчиктер менен коммерческий банк менен сүйлөшүп бергиле. Ушундай 3 айга каникулду ушундай кылып бергиле. Себеп кредит алгандар 3 ай пайда таппай атат. А эгерде вкладчиктер дагы ошону көндүрүп бир сүйлөшүп переговор кылып берсе болобу деген тарзда гана биз сизди чакырып атабыз. А сиз айтып атасыз, биз вкладчиктерге биз сөзсүз беришибиз керек акчасын деп атасыз. Уступкага алар барбайт деп атасыз. Бул сиз алардын атынан сүйлөп атасыз, себеби өзүңөрдүн законуңузга. Бул сиз жөнүндө сөз болуп аткан жөн жок, муну туура түшүнүң. Бүгүн сиз колго алып ушу форс мажорный болуп калды, урматтуу вкладчиктер, урматтуу коммерческий банктын ээлери, ушуну 3 ай ушундай кылып берсек кандай болот деген тарзда гана сүйлөшүүнү жүргүзүп бериң деп атабыз. Себеп бүгүн 50%ден көп кредит алган заемщиктердин уже коммерческий банктар чакырып алып аларга условияларды коюп атат. Условияларды коюп графиктерди кылып атат. Мына заявление жаздап атат. Мынага кол кой деп атат. Алар кыйналып анан бизге чыгып атат депутаттарга. Анан ошону мен абапша жетип бүгүн сизге ошо депутаттардын атынан ошол жерде региондогу кредит алган жарандардын атынан гана мен сүйлөп атам. Бул жерде бир бирибизге болгон сиз экөөбүздүн мамилебизди жакшы билесиз. Бири бирибизди кандай урматтайбыз. Муну башка жака бурбасак, мен ошону гана требует этип турам. Сиз бүгүн сизден дагы требует этпейм да суранып кетейинчи. Сиз коммерческий банктар менен сүйлөшүң. Урматтуу коммерческий банктын ээлери, урматтуу вкладчиктер. Сиз ушу мамлекет ушундай баалда илдетке учурап калдык бүтүн дүйнө жүзү. Ушуга бир 3 айды бир аз чогуп бергиле, процентин дагы астандай долбтук албай кийин 3 айга узартып берели деген тарзда гана мен ошону кийин дагы көрдүм. Мына кредитный комитетте дагы ошол 5 случаясы болот экен, ошонун бирөөсү ушундай кылса болот экен, 3 айга узартып берип 60 айда төлөй турганды 63 айда кылып туруп 3 айдагыны каникул берсе. Сөздүн эң токоритети ушул жер эле. Бул жерде эч кандай саясаттыкы жок да, туурабы? Өткөндө мен дагы ушундай түшүндүрүшкө аракет кылдым. Эртең менен экономика банк системасын жакшы түшүнгөн Асрандиев менен да сүйлөштүм. Жарым саат мен дагы ушуну айттым. Мына жакшы премьер министр дагы келип калды. Бул жерде эгерде миллион адам кредит алып атат, эртең биз процентин кылып миллионду 1 миллион 100 кылып төлөй турган кылып койсок, эл өзү кыйналып турганда элге кичине бир аз жардам беришибиз керекпи? А сиз улуттук банк арбитр гана болуп бериңиз деп атабыз ушул жерге. Калган коммерческий банктар менен дагы суранып кетем, сүйлөшүп бериң. Бирок ошого жеткириң. Ошондо сиздин биздики эмес, биз айтып да калабыз. Бирок чечимди ар бир коммерциялык банк өзү кабыл алат. А сиздин ортомчулугуңуз негизинде анан өкмөткө дагы жакшы болот мына. Өкмөт дагы айтат эртең, биз мына 3 айга каникулга бердик эле, Нацбанк ошого навстречу кетти, бүтүн коммерциялык банктар менен сүйлөштү, анан бир сонун болуп жыйынтык чыкты деп. Өгүз эм дагы өлбөйт, арава дагы сынбайт ошондо. Туура айтамбы? Ошол эле мен айтайын дегеним. Рахмат көңүл бурганда.